Жондон жош чыгат деген сыяктуу да эми катуу эмес бул, я имею в виду кичине назик көрүнгөнү менен сильная очень. Охо. Кандай баштадың? Кетип калып. Жам болсам. Келдик мына эки сулуу, бүгүн жетебиз биз жеңишке. Бүгүн келди эки сулуу, жеңиш алып кеткенге дедим, андай эмес. Ким жазып берди эле? Өз жазып азыр. Таксиде келет, өлө даярданып аткан. Тура эмес болуп кетет. Жок кетат, жылбай. Тура эмес. Жок, тура. Мен алып кеттим. Келиңиздер. Кичине арканы кой берип койсо, кичине. Озак жетпей калды да. Ай, арканды үйүңөрдөн алып келем. Bir. Bir, iki, üç. Ай, мынанча келген эле. Дагы bir кадам. Beş. Балким боз үйдүн эшигин жыртып жасап кандайчы? Жок. Сыртка мындай бүт болгон уруш-буруштарды чыгарбагыла дегенби? Жок. Тазик эмеспи? Ал илеген көлдүкчө. Ооба жумуштан чыгып курсагыбыз ачка эле азыр. Плов жасала десем. Жалпыңыздарга салам кыргыз эли, бул Соло ТВ каналы. Урматтуу көрөрмандар, Жеңилбес долбоорунун алгачкы чыгарылышы сиздерге ушундай жакканда кубанычтабыз. Бул жолу дагы Жеңилбес долбоорунда өзгөчө коноктор болот, андыктан сиз биздин каналга катталууну унутпаңыз дейли. Эки жагымда турган сулуулар менен сиз дагы адаш жасаңыз керек. Булар кимдер десеңиздер, жанында турган Алина жана Адина. Чыгармачылык чөйрөдө сонун бир чыгармаларды сиздерге арнап жүргөн кыздар. Ким гана тааныбайт, маанайыңыздар жакшы, угуш келипсиздер. Сонун, рахмат. Эң сонун. Көргөнгө кубанычтамын. Чыгармачылык кандай болуп жатат? Буюрса активдүү болуп жатат. Жаңгырларды жаздырып жатабыз, анан клиптерди тартып жатабыз. Буюрса ошо кыз-кайрык деген ырысты тартуулайбыз, клипти тартуулайбыз. Жакында көрүп каласыздар. Сөздөрдү Адина айтсаңыз, негизи эле мына ушул Соло ТВ каналы чакырганда кандай сезимдер болду? Баягы оюн дегенде эле. Эмнеден корктуңуз, эмнеден баягы сирдөдүңүз? Оюн дегенде сразу мындай эмне деген оюн, анан кандай оюн болот деп мындай кызык болду. Анан ошо эгизимден сурай баштадым, анткени эгизимге жазышты да, анан кандай оюн болот экен, эмне кылыш керек экен деп, анан жанында мындай экстремалдуу оюндардан бир аз коркобуз да. Анан түшүндүм мындай деп, бирок абдан мындай кандай десем күтүп жатабыз. Ошо? Анда сиздерди ийгилик дейли. Буюрса жеңиш ким тарапта болот, аны сиздер менен чогуу көрөбүз. Эң башкысы толкундамаңыздар. Бул Жеңилбес долбоору сиздер менен Адина жана Алина болот. Жалпыбызга белгилүү биз тобунун экинчи тобу десек да болот, Саламатсыздарбы? Кош келипсиздер. Рахмат, саламатсыздарбы? Баарыңыздарга салам. Келиңиз, эл менен амандашабыз.
Сиздер көчөдөн бери мелдеш болот дегенсиздерден аябай даярданып жазгам, ошол ырымды айтып коеюн. Салам айтам жалпыңа, жалпы кыргыз калкыма. Келдик мына эки сулуу бүгүн жеңиш алганга. Азаматсыздар, мындай сонун даярданып келипсиздер. Буюрса, жеңишке жетебиз деген ойдобуз, Жакшы даярдандыңыздарбы? Эми жетебиз, конечно, ушунча келгенден кийин. Буюрса, Хотя бы жол кирейин актай эле дейбиз. такси менен келгем деп. Анда сиздерге ийгилик, буюрса алдыда оюндарды көрөбүз. Солоту каналын алыстабаңыздар, урматтуу көрөрмандар. Кыргыздын макал лакаптарын биздин сулуулар канчалык деңгээлде билет, кайсы команда жакшы билет, аны сиздер менен чогуу көрөбүз. Алгач эле мен шартын түшүндүрүп коеюн. Кимибиз билбей калсак 3-кө чейин эсептейбиз. Эгер билбей калган команда айта албай калса, анда 1 очко алат. Кеттик анда. Биринчи кимибиз айтабыз? Келиңиздер. Аймениз кылып алалы. Ким бияктан бирөөбүз? Сиз. 1, 2, 3. 3. Hadi başladık. 1, 2, 3 başladık anda. Жүк ташууга төө жакшы, кашсыз кызга көө жакшы. Ой, азаматсыз. Оңолдуунун жолу бир, бузулуунун жолу миң. Азамат. Айдай чырайыңды иттей кыялың бузат. Жалкоого шылтоо жок. Кызга кыркүйдөн тыюу. Азамат. Дөөлөтүң атенең таалайың ул кызың. Азаматсыз. Кызды 40 үйдөн тыюу. Айтылып калды. Кызды үйдө кыл жатпайт. Сабырдын түбү сары алтын. Азаматсыз. Атаны энени көрүп бала өсөт, эжени көрүп сиңди өсөт. Туура эмес айтып атасыз. Токтоз. Эжени көрүп сиңди өсөт, байкени көрүп үн өсөт. Адам көркү адеп. Эки жакшы тоого чыкса кубалашып түшөт, эки жаман тоого чыкса наоборот. Эки жакшы тоого чыкса кудалашып түшөт, эки жаман тоого чыкса кубалашып түшөт. Азаматсыз. Адам болмок аста-аста, айбан болмок бир паста. Азаматсыз. Жет өлчөп бир кез. Учкул сөздөр дагы бизде аралашып кетип барат, Келиңиздер, макал лакапка көбүнчө басым жасайбыз. Жакшы атка бир камчы, азыр кыздар алдамчы. Өзүнөн чыккан. Энесин көрүп кызын ал. Азаматсыз. Эшигин көрүп төрүнөт. Элин сүйбөс эр болбойт, жерин сүйбөс эр болбойт. Тууралуу айтам. Жерин сүйбөс эл болбойт, элин сүйбөс эр болбойт. Азаматсыз. Бирде жигит төө минет, бирде жигит жөө жүрөт. Бир казанда эки баш кайнабайт. Тууралуу айтабыз. Ушундай жаттагал. Подсказка таппасаң сыйпалап кал. Эне үй бүлөнүн жүрөгү, ата үй бүлөнүн тиреги. Азаматсыз. Бата менен эл көгөрөт, жамгыр менен жер көгөрөт. Озо тойбосо да көзү тойбойт. Эшектин жүңү жеңил болсо жатак болот. Адамдын кийимине караба, сөзүнө кара. Азаматсыз. Жакшы деген бир ат бар, жакшы деген бир ат бар, кулса жеткиз, жаман деген бир ат бар, жууса кеткиз. Азаматсыз. Аз сүйлөп көп тыңша. Сүйлөп көп тыңша. Жакшы кыз жакадагы кундуз, жакшы уул асмандагы жылдыз. Азаматсыз. Сейчас. Адамды бузган бийлик жана байлык. Ушундай бар болду. Келиңиз. Бириңди жашыңдан сакта. Бириңди жаштан сакта. Азыр бизде эки сулууда бир добуш бар, Анда келиңиздер дагы айталы гана. Атаң барда эл тааны, атың барда жер тааны. Бул дагы башка кыз жүргөн жерде кылжат жок, жок. Кыз бар үйдө кылжат. Айтылып калды. Урматтуу көрөрмандар, сиздерге дагы жагып жатат деген ойдобуз. Анан негизи эле кыргыздын макал лакабын, учкул сөздөрүн баардыгыбыз билип жүрүшүбүз абзел экенин сиздерге дагы бир ирет тастап кеттик окшойт. Андан кийинки турга өттүк. Бул жолу биздин эки сулууда бир добуш бар. Ал эми биздин экинчи турубуз болсо, кыздарыбыздын канчалык күчтүү экенин сиздер менен чогуу көрөбүз. Негизи эле мырзаларды дайыма эле кол күрөшүп келебиз. Бул жолусу биз кыздардын кол күрөшүн көрөлү деп чечтик. Азыр бизде Алина жана Азат экөө бири-биринин күчтөрүн сынамакчы. Келиңиздер анда.
Азада жана Алина. Келиңиздер. Ооба. Буга чейин кол күрөшүп көрдүңүздөр беле? Жок. Сизчи? Мен дагы жок. Анда азыр көрөбүз. Кол күрөштү билесиздер да, кандай жол-жобосу бар экенин. Билесизби? Ооба, билем. Бир мындай кармаш керек, бул эметпеш керек. Болгону бир колдун гана жардамы менен кол күрөшөбүз. Анан негизи эле сиз айылда өскөнсүзбү же шаарда өскөнсүзбү? Шаарда өскөм. Ушундай оюндарды ойноп жүрсүңүздөр беле? Негизи мындан башка да улуттук оюндарды. Негизи эгизим экөөбүз кичинекей кезде ошентип ойноп калчык, ким күчтүүрөөк депчи. Бирок мындай улуттук оюндарды эми болот го, жанакы жана кактерек, көктерек ушундай оюндардан кол күрөш кичине ойночу. Кимиңиздер жеңчиңиздер эле? Эгизим жеңип кетчи, анткени ал мындай эмерээк болчу да. Шамдагайраак болчу. Ооба. Жакшы, а сиздердечи? Чын айтсам мен кол күрөшүп көргөн эмесмин. Биз үйдө жөн эле кыздар болуп күрөшүп ойной беребиз. Кичине кыздарга эме эмес. Так что утулсам кечирип коюңуздар да. Келиңиздер анда баштайлы биринчи. Жылбаш керек да, орундан колдоруңузду жылбаш керек, Бияқта кармалсаңыз сиз. Кыздар аябай күчтүү экен, мен өзүм да коркуп кеттим, урматтуу көрөрмандар. Кетти. 1, 2. 1, 2. Титирип атат кыздар. 1, 2 шашпайбыз. Өзүбүз кармайбыз, шашпайбыз. 1, 2, 3 кеттик. Колум шалдырып калды. Күчтүү турбайсызбы? Билбейм, ушундай окшойт. Бирок күчтүү деп айтпайм, аракет кылдым. Менин ошо даже аябай күчтүү экен, бүт Асадан эмне болуп кетти? Аягында чын айтканда кичине жеңилип койдум. Анткени дегенде уже тура эмес туруп калдык, өзүңүз деле көрдүңүз ошондуктан. Бирок күчтүү экен чындыгында. Айтып калдыңыз, аябай назик болгону аябай күчтүү экен деп, ушундай экен. Негизи назик кыздар жана айтып коет го, эме нелдечи жоондон жош чыгат деген сыяктуудай, эми катуу эмес бул, я имею в виду кичине назик көрүнгөнү менен сильная очень, да. Так что заслуженная победа. Урматтуу көрөрмандар, эми кийинки биздин беттешүүчү кыздар десек да болот, жеңишкүл жана Адина. Азыр биз дагы кимиси жеңет көрөбүз. Жеңишкүл мүмкүн атын азарды жарашып жеңишти алып кетет, же болбосо Адина дагы да болсо назиктиги менен дагы жеңип кетеби, аны өзү чогуу көрөбүз. Кандай кеттик анда кыздар, даярбыз, кармайбыз. Титиребиз. 1, 2, 3 кет. Жылбайбыз. Келиңиздер, урматтуу көрөрмандар, бул да бизде Адина жеңилип калды, ал эми жеңишкүл өзү дагы жогоруда атайып турган эле жеңишке жетти. Куттуктайбыз. Аябай көп күрөшүп жүрсөңүз керек, Жок. Канча жыл? Канча жыл күрөшүп атасыз? Школда жүргөндө ушуну күрөштүрчү, буга чейин чынын айтсам күрөшө элеккем. Бирок аябай күчтүү экенсиз, Эми урматтуу көрөрмандар, азыр биз жеңгендерди күрөштүрөбүз. Алдыда кимиси жеңет, аны чогуу көрөбүз. Бул жолу бир-бирден болуп калышты. Азыр кимиси жеңсе, ошол адамга бир добуш кошулат. Алина жана жеңишкүл бизде азыр кимиси жеңсе, ошол тарапка бир добуш кошулат. Буга чейин бизде эки сууда бир добуш бар. 1-0 болуп жаткан. Азыр кимиси укса, ошол адамга бир добуш кошулат. 1, 2, 3 кеттик. Күчтүү экен, аябай баштайдак деле. Үйдө Айтканда чучуканан неме ичип келген кымыз деп эле. аябай самал ичип чыккандай экен. Азаматсыздар. Урматтуу көрөрмандар, бизде эки сууда эки добуш бар. Ал эми биздин эгиздерде азырынча добуш жок. 3-чү оюнда сиздер менен чогуу көрөбүз.
Достор, биздин дагы экинчи оюнубуз аягына чыгып, колумдагы аркан бул 3-чү оюн болот. Азыр биздин кыздарды аркан тартыш оюнуна чакырабыз. Кийбиси дагы жеңишке жетет, аны чогуу көрөбүз. Сиздин эң башкы биздин өтүүчүбүз, бизден алыстабай турыңуз. Экинчисин көрөбүз. Азыр кыздар мындай болот да, ким бул ак сызыктан өтүп кетсе, ошол жак жеңилет. Ал эми өткөрө алган кыздар жеңет. Шашпайсыз. Мени кошо сүйрөп кетесиздер. 1, 2, 3 баштадык. Урматтуу көрөрмандар, бизде кыздарда эгиздерде 1-1 болуп жаткан чагы. Бул оюнда азыр кимиси 1 добуш алса, дал ошол тарап жеңишке жеткен болот. Азыр эгиздерде дагы 1 добуш, эки сулуда дагы 1 добуш бар. Кармадыкпы? 1, 2, 3. Урматтуу көрүүчүлөр, бизде азыр дагы 3-0 болуп жаткан чагы. Эки сулуда 3 добуш, ал эми биздин эгиздерибизде азырынча добуш жок. Кийинки оюн азыр чака чапмай оюн болот. Кыздардын көзүн жумабыз дагы, таяк менен барып чакага ким тийгизсе ошол жака добуш беребиз. Азыр биз Адинадан баштап атабыз, урматтуу көрөрмандар. Өзү айтып атат, башымды көп айлантпагыла, менин көңүлүм айнып кетиши мүмкүн деп. Коркпоңуз, буюрса азыр бул оюндагы көпчүлүк үчүн жаңылык болуп турса керек. Анда баштадык. Биз эки сулууга кезекти беребиз. Эки сулуудун баягы чоңу десек да болот, суусу десек да болот, акылдуусу Азада да кезек. Достор, биздин чака чапмай оюнубузда ушундай кызуу жүрдү. Азыр биздин кыздардын маанайлары кандай? Аны чогуу сурайлычы. Маанайлар жакшыбы? Эң сонун мен ошол буюрса чакага тийдим. Ошон үчүн жакшы маанай. Эң жакшы. Сиздерде? Сиз кайка кетип калдыңыз? Билбейм, жака үйүм жак көздөйт эле. Бизде маанай 5. Эми бактыбыз жок экен,
сындыр салып, бирок ошого карабастан чаптык. Буюрса экинчисинде чабабыз деген ой бар. Азада сиз азаматсыз. Буга чейин сиз калп эле айтып койсоңуз керек, ойноп эле жүрсөңүз керек. Жок, чындыгында бүгүн биринчи жолу ойнодум. Кичине ориентироваться этип, анан санап эле чаптым. Мындайча айтканда бул Кудайымдын эмеси, мындай кандай белеги да, повезло. Азыр экинчисинде көрөлүчү, жожөнү эмне дейт эле? Жожөнү күзүндө сана дегенде азыр күзүндө санап көрөбүз. Азаматсыздар, урматтуу көрүүчүлөр, азыр биз эки командадан тең бирден упай болуп калды. Ал эми дагы бир жолу биз жеңишке жеткен кыздарды бирден чактыра алсак нен көрөбүз. Бүгүн биз кыздарды бир гана оюн үстүндө эмес, бул биздин улуттук оюндарды, дегеле макал лакаптарды, андан сырткары фразологизм сөздөр же болбосо биздин унутта калып бара жаткан сөздөрдү кыздар билеби, аны сиздер менен чогуу сурайбыз. Алгачкы эле сөз сиздерге айтып коюучу эреже. Кимиңиздер билсеңиздер, кол көтөрүп коесуздар. Эң башкысы кол көтөрсөңүздөр болду. Биринчиси биттин ичегесине кан куюу. Биттин ичегесине кан куйду, бул апам бизге көп айтат. Ай, биз силерде кезиңерде биттин ичегесине кан куйчубуз депчи, баягы болбогон нерсени, короче, жок нерседен бар кылчубуз дегендечи, колубуздан бүт баруу келчи деген сөз да. Азаматсыз, туура. Бул тың деген сөздү түшүндүрөт, Ооба. Эшик жыртуу. Эшик жыртуу деген сөз эмнени түшүндүрөт? Жыртуу эле же? Жыртуу. Эшик жыртуу. Эшик ачык дегенби? Эшик. Жок. Кирерсеңер болот дегенби? Жок. Бир аз жакында баратасыздар. Ойлонобуз жакшылап. Эшик жыртуу деди. Балким боз үйдүн эшигин жыртып койсун жасап кандайча? Жок. Сыртка мындай бүт болгон уруш-буруштарды чыгарбагыла дегенби? Жок. Же коноктор кирерсин дегенби? Сиз жакындагы, анан дагы туура эседесек да болот. Бул тынымсыз келе берүү же болсо коноктор үйгө келет го, ошондо эшик жыртып. Биз айтып койсок, эшикти жыртып эле кечке келе беришет депчи, айрыкча жана чакырылбаган конокторду. Кийинкиси боорун тырмоо. Боорун тырмоо. Жеко, билесиң сен. Эме деп айтып коет го, боорун тырмоо, типа аяй бересиң кечке деген сөзбү? Жок. Сиздердин вариант. Боорун тырмоо. Боорун күлкүсү келгенде же Туура айтасыз, бул күлкүсү келгенде
Ой, Логика. Ооба, бул кечке мындай ыкшып күлөшүп го, ошону боорун тырмоо деп коет, Урматтуу көрөрмандар, биздин дагы мына фразологизм сөздөр аягына жетти. Бул жолу эки сулууда 4 упай, ал эми эгиздерде 1 упай. Кийинкисине кеттик. Архаизм сөздөргө барабыз. Архаизм сөздөр биздин бул унутка калып бара жаткан сөздөр, элдин баары колдонбой калган сөздөр. Мисалы үчүн, жаргылчак деген эмне деген сыяктуу эле. Анда келиңиздер, кийинки архаизм сөздөргө өттүк. Илеки деп эмнени айтабыз? Илеки деп эмнени айтабыз? Илеки деп эмнени айтабыз? Кому деп унду ошол эмеспи? Жок, ал элек деп коет. Илеки деген эмне? Илеки деген эмне? Менимче буюм да. Буюм ошону. Жакындап баратабыз. Илеки деген эмне? Боз үйдүн эмеси эмеспи? Не деп коет эле? Унутуп атам. Боз үйдүн ышылса эмне эле? Түндүкпү? Жок, түндүк эмес, түндүктүн эмесичи жана. Жок. Бул эми Илеки. сиздерге Илеки. Тажик эмеспи? Ал илеген көлдүкчө. жок. Ошо боз үйдүн эмеси да? Жок, бул айымдарга тиешелүү. Айымдаргабы? Неме эмеспи? Сөйкө, күмүштөр, сөйкөлөр. Жок. Дагы Жок. Илеки. Типа эме белдемче сыяктуудайбы? Жок. А бул эме посудага кирет, Кухонный утварь. Жок. Это одежда мне. Айымдарга алайык. 1 2 3. Карай белди. Илеки деген эмне? Угулуп атабы? Илеки деген эмне? Билбейбиз. Акыркы варианттарды угалы. Илеки деген эмне? Илеки бул эме болуш керек, жанакы айымдар кийет го. Кийген эмелерденби? Кийимдерденби? Акыркысын айтыңыз. Бул эме окшойт, Илеки походу, илеки Жакындап бара жаткансыз. кийимдердин головной убор эмеспи? Туп-туура айтасыз. Ошону эмне дейбиз? Эмне дейбиз? Жолукпу? Жок. Головной перья. Жок, эме жанакы Элечек, элечек. Азаматтар, сиздер азыр архаизм сөздөрдө эгиздерде 1 упай бар. Кийинкисине кеттик. Супара деген эмне? Супара неме? Этереме? Жанагы тасмал. Тасмал бул жана нан жасаган, Ал эмнеден жасалат? Эмненин терисинен билесиздерби? Койдун? Жаныбардын немесинен жасалат да, тери. Көбүнесе бул уйдукунан жасалат, Азаматсыздар, биздин эгиздерде 2 упай, ал эми биздин сууларыбыз 2 суулуда азырынча упай жок койсе. Келиңиздер, 3-чү сөз бул акыркы сөздү алалы. Алма баш деген эмне? Алма баш. Это, наверное, не так. Алма баш деген эмне? Мегамозг деген сыяктуу. Жок. Жок, алден жана алма баштын жанынан жолугабыз деген сөздейби, Сизди билет деп айтып атат го. Билесиң? Мен да. Билбесең да айт. Көчө Google-дан карап сөздөр жок болчу да. Алма баш. Деп айтат го. Алма баш. Алма баш. Жок, это походу значение, Значение бул. Бир значение да сөздүн. Алма баш. Мырзаларга тиешелүү, сиздерге мырзаларга тиешелүү буюм. Кээде айымдарда жин дегенден колдонуп кетишиңиз мүмкүн да. Эмеби мындай тупой сыяктуу же акмак сыяктуу. Буюм. Эме. Токто, алма баш биз да колдонот экенбиз азыр ойлонолчу, Бул буюм экен, эркектерге тиешелүү буюм экен. Ал эмне? Айымдарга да тиешелүү. Жок, айымдар кээде жиндеп кеткенде ошол нерсени колдонуп калышыбыз мүмкүн да. Эме. Акыркы варианттарды угалы, кана 2 суу. Алма баш. Бул Пистолет? Бул мылтыктын бир түрү. Тактагын айтасың деп кот. Азаматсыздар, урматтуу көрөрмандар, архаизм жана фразологизм сөздөрүнүн жыйынтыгын чыгаралы. Бул жолу биздин 2 суулуда 1 упай, ал эми биздин эгиздерибизде азырынча 3 упай. Азаматсыздар, анда биз акыркы чечимди да чыгаруучу мүнөттөр келип калды десек дагы болот. Биздин жеңүүчүлөр бүгүн урматтуу көрөрмандар, легендарлуу биз тобу десек дагы болот. Мына ушул жанында турган 2 суу бүгүн 5 упайга ээ болду. Ал эми биздин
негиздерибиз 3 упай. Демек 2 упай гана айырма болуп калды. Эң башкысы биздин бул жеңилбес долбооруна катышуу дагы өзүнчө бир жеңиш десек да болот. Силерге чоң рахмат. Оюн жактыбы? Оюн абдан сонун болду. Чындыгында кыздар да сонун экен. Было приятно деп айткан, орусча айткандай. Сиздерге рахмат. Сонун болду оюн. Чын айтканда Жекуга рахмат. Жеку менен кичине утуп кеттик десем болот да. Бул тыңдай кыйын. Бизге да оюн аябай жакты. Биринчиден сиздерге рахмат, ушундай чакырып, көңүлүбүздү ачып, үйдө эле ичинде жатканбыз, мынтип кичине сериктик алдык десек болот. Сиздерге да рахмат. Ошо анан рахмат, биз жеңдик, эми жуйлук деп элек. Жууп бергиле деп. Аласыздар, келиңиздер. Аябай абдан кызыктуу болду. Ушу негизи ушуну биринчи жолу ушундай оюндарды ойноп жатабыз. Көп позитивдүү эмоцияларды алдык деп ойлойм. Ошо сиздерге чоң рахмат чакырганыңыздарга. Ошо кыздар менен да тааныштык, жакшы ойноп. Негизи ушу оюндар көп нерсени үйрөттү да. Ушул оюндар үчүн көп сөздөрдү мисалы билдик, үйрөндүк. Анан ушундай биздин оюндар бар экен, мисалы. Менче пайдалуу оюндар болду деп ойлойм. Логикага дагы абдан жакшы экен да. Мындай абдан кызыктуу. Анан негизи сиздерге чоң рахмат. Ушу бизди да чакырып койгонуңуздарга. Ушул күнүбүз абдан позитивдүү бүтөт деп. Сиздерге чоң рахмат. Анда урматтуу көрөрмандар, азыр биз жеңилген кыздарга, жеңишке жеткен эки сулуу тарабынан буйрук берилет. Кыздар ушул жерден кыла турган буйрук бериңиздер. Биздин кыздарыбыз сиздер эмне жасасаңыздар, эмнени айтсаңыздар ошону кылганга мажбур болушту. Анткени жеңилип калышты. Шеф сизден болсун. Сиздерге чоң рахмат. Ушу бизди да чакырып койгонуңуздарга. Ушул күнүбүз абдан позитивдүү бүтөт деп. Сиздерге чоң рахмат. Анда урматтуу көрөрмандар, азыр биз жеңилген кыздарга, жеңишке жеткен эки сулуу тарабынан буйрук берилет. Кыздар ушул жерден кыла турган буйрук бериңиздер. Биздин кыздарыбыз сиздер эмне жасасаңыздар, эмнени айтсаңыздар ошону кылганга мажбур болушту. Анткени жеңилип калышты. Шеф сизден болсун. Жумуштан чыгып курсагыбыз ачкале азыр плов жасала десем. Тамаша, чындыгында бүткөнсүң, давай ойлонолчу азыр. Ойлонуңуздарчы. Любой, Любой. И любой. Ушул жерден жасаганга ыңгайлуу оюндар болсо болот. Биз эми биздин видеолорду көрүп калсаңыздар керек. Биз көбүнчө мындай пародия кылып көргүлө деп атасың. көбүнчө туурабыз да, мисалы биз то, может, силер дагы ошондой мүмкүн болсо мындай шоу бизнесте жүргөн мындай Бирөөнү турап карасыңар. Мындай азыркы учурда популярдуу болуп атканбы, мындай күлкүмүштүү кылып бир нерсени. Эми сиздер деле таланттуу адамдарсыздар. Кабыл алабызбы? Кимдерди турайбыз? Кайрат Кыргыз. Келиңиздер. Экөөбүзбү? Экөөбүз да. Да? Экөөбүз командада. Кайрат агайыбызды элдин бардыгы жакшы көрөт, Насага. Сиздер чоң рахмат дейле. Урматтуу көрөрмандар, биздин дагы мынакей оюнубуз аягына жетти. Бул оюнда сизге жакты деген ойдобуз. Эгерде сизге жакса, анда комментарий бөлүмүнө сонун бир билдирүүлөрдү калтыра кетиңиз. Ал эми кийинки оюнга кимди көргүңүз келет, аны дагы кошуп жаза кетсеңиздер болот. Сиздер менен Таңнур Болоева кийинки берүүдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар дейле.